Достор, бүгүнкү Жапалакта болуп өткөн чоң аламан улактан кийин сатууга чыгып жаткан аттардын бири дагы мына тору кашка, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Бул аттын путу, колу дагы өтө жоон жолпу экен. Бою да өтө бийик. Арткы көрүнүштөрүн караңыздар. Ака, бул аттын породасы кандай болуп калат? Европа. Европа, Европа. Европабы? Бунун жашы канчада эми? 2 асы. 2 асы. 2 асы, туугандар. Азыркы күндө 2 асы экен. Ошондо 5 жашар экен да? 5 жашар. 5 жашар. Бүгүн кандай результат кылды, ака? Жакшы, результаты жакшы. Результаты жакшыбы? Жүгүрүштөрү. Жүгүрүштөрү жакшы. Кайсы балбандар чапты? Ким чапты? Бунун ушу үстүдөгү балбан. Үстүдөгү киши чаптыбы? Сорунга ээ болдуңузбу? Сорун таштадык. Таштады, а? Таштады. Анын видеосу да бар. Мен эгер арасында тапсам, сөзсүз түрдө аны дагы кошуп кетишим мүмкүн. Бирок аттын турган турпаты өтө жакшы. Бир кое бериңчи атты, ака. Чоң жаныбар мынакей, өтө жеңил экен жүгүрүшү. Оталышы өзгөчө экен. Кайта бериң, болду, кайта бериң. Түз чаба бериң, а, мынакей. Аттын жүгүрүшүн караңыздар. А, жаныбар мынакей. Көрдүңүздөрбү? Болду, болду, ака, токтотуң атты, токтотуң. Токтотуң. А, өтө чоң ат, туугандар. Ака, аттын бою канча чыгат? 170 ашыгыраак. Плюс. 70 таза, а? Таза. Бирок ат өтө бийик ат. Мен дагы аттарга мындай эле өзүм чамамы салып көрөм. Өзүмдүн боюм 1.70тин тегерек болгону менен, бирок ат бийик ат чындыгында. Поворотторун көрөлүчү кана. А, жаныбары. Атты көрдүңүздөр. Болду, болду, болду. Болду. Аттын баасына келели эми, а? Аттын баасы 8000 доллар деп атат. 8000 доллар. 8000 доллар. Мен азыр ээсинин телефон номерин айтып кое берейин, запись болуп калсын, экран бетине сөзсүз түрдө калтырамын. Номериңизди айтыңыз эми. 52 менен 0552 менен 89 89 56 56 00. 00. Мына ушундай. Бул биринчи тору кашка болду, туугандар. Баасы 8000 доллар. Жакса байланышка чыгып, баалашып көрө бересиздер. Атыңыз ким эле? Мелис акенин үйүнө келип, атты баалашып алып кете бериңиздер мынакей. Анда экинчи ат тууралуу маалымат берели. Мына экинчи ат экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Бул ат дагы өтө мындай чакан ат экен, а? Чакан ат. Чакан ат, а? Бул дагы 2 асы. Бул дагы 2 асы. Бул кара байыр, а, таза, а? Таза. Таза кара байыр мынакей. Аттын күлүктөрү кара байыр болот, туугандар. Бою канча чыгат, бою? Бою ушу 1.60 чыгып калса керек. 1.60, а? Чыгып калса. 1.60. Өлчөбөдүк муну. 1.60. Аттын арткы көрүнүшүн караңыздар. А, жаныбар, чаба бир. Болду, болду, кайта бер, кайта бер. Ушундай түз келе берчи гана. А, жаныбарына караңыздар. Мына көрдүңүздөрбү? Аттын жүгүрүшү өтө ооз дагы жеңил окшойт, а? Ооз дагы жеңил экен. Поворотторун көрөлүчү бир. Айлан. Катуу, катуу, а, мынакей. Эми нары айлан. Жыгылсаң эч нерсе болбойсуң. Поле дагы жумшап калды бүгүн кечке улактачы. Болду, болду, туугандар. Кара байыр. Бул аттарга кайманат койдуңузбу? Кайманат койбодук. Бул Койбоду, а? жаңы эле келди. Алган адам өзү койсун, а? Комментарий жазсаңыздар болот. Так. Баасына келели эми, ака. 250 деп койдук. 250 миң, туугандар. Келеси бар экен. Кече жаңы эле. Улагы келеси бар экен, а, бар, а? Жакшы. Аттын мына кашкабактарын сиздерге бир көрсөтөйүн эми. Мынакей кара байыр, таза кара байыр издедиңиздерби? Мойну дагы өтө толо экен, а? Мойну дагы толо экен, туугандар. Путу, колу таза. Така кандай турат экен, такага? Такалар көрбөдүк. Бизге жаңы эле келди. А, жаңы эле келди, а? Жаңы эле келип тур мынакей, туугандар. Байланышка чыгып көрө бересиздер. Жогорудагы телефон номерге байланышка чыгасыздар. Экран бетине дагы калтырдым. Доллар эсебинде дагы чыгып, экран бетине сөзсүз түрдө чыгарып берем. Мына ушундай. Бүгүнкү чыгарылышта Универсал базар YouTube каналы эки ат тууралуу сиздерге маалымат берди. Аттар жакса, байланышып көрүңүздөр. Таза улактын аттары.